Айтып коеюн, айда бери. Ильяс Жалал барбы? Ильяс Жалал. Ильяс Жалал барбы? Кана Ильяс Жалал? Мына сал. Сүйүп албаса. Сүйүп албам. Ана Ниязов кетип атат. Айда. Ача. Биздин алдыбыздан өтөт да. Эмнеге? Ортодо тайказанга урулду. Жалид экен. Эй! Жалид экен. Мага ашырып аласың. То, болду, то, кимде чыкты? Жалып албам, болду, КамАЗга. Токто, калган. Калганы кал, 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 кал. Болду, болду, болду. Кал, түш, түш мынага, э. Эй, түш де. Камчы жейсиң. Түш де. Түш ана. Эй. Кеңеш ака. Калибек 82, Шавкат Карасуу, Ильяс Жалабат. Капыс кетти. Э, атчандар, түшөбүз, түш, түш. Ылдый, айланайын, акалар, конокторду сыйлап алайлы. 2 мүнөт. 2 мүнөт түшөбүз, түшөбүз, түшөбүз. Сүрүп коебуз экен ал. Түш, түш, түш. Түш коебуз. Баракелде, баракелде. Ош областы. Ноокат районунун балбаны. Кайрагач айылынын ушул жердин кулуну. Атактуу Ажали балбан! Кол чаап коебуз Жали балбанга. Жали балбандын сооруну бир төө, бир төө. Жали балбан. Ат кимдики, Жали балбан? Астыда минген Баткенденби? Замиражынов. Баткенден Замир акебиздин кайманаты Ташкент. Ташкент деген аты менен мына Жали балбан бир төө сиздики. Бергиле. Алып коюштубу жаңкыдан? Койдум э. Э, бу жерде эл менен эчтеке чечпейт бүгүн. Мен чечем. Любой вопрос менен келгиле мага. Ошону алып сүйлөшөбүз. Мен түшөм ана жака, сүйлөшөбүз. Түшүп тургула, анан сүйлөшөбүз. Жали балбан, келиң. Мухаммед Аминге битте дуа. Э, любой жерде бир командующий болот. Согушта дагы бир командир болот. Окула давай. Амина, ушу Мухаммед Амин өмүрү узун, ырысы көп, кыргыздын алдыңкы жигиттеринен болосуң. Мына. Бош. Жали балбан ооматыңызды берсин, кам болбоң. Бош. Машалла. Бул өзүңүздөрдүн айылыңыздарда улак болуп атат, өтө жакшы. Бүгүнкү жакшы результат сонун. Бисмилла, бастырың, төбөнү аласыз, жүрөйүн. Биз азыр аттарын окуган палбандар, аттарын аткан палбандар. Калибек Сыйданын 82, атактуу Шакат ака, Өмүр Али палбаны мына болот. Капыс ака жаңы оокат кетти, а? Келтиресиң ал. Ысык көлдөн келген Канат Мукумович барбы? Ысык көлдөн келген Канат Мукумович. Любой бөтөлкөдө любой менен алышат. Э, улакты алып кел.